Мына келинчектерибизге кайрылып айтып коеюн: балдарды, кызматкерлерди, мына жубайларыңарды жакшылап карагыла. Булар кээде кеч келип калат, кээде эрте келип калат дегендей, ошондой маалдарда түшүнүү менен кабыл алып, ушундай бир булардын ишинин оорундугун, булардын ишинин татаалдыгын жана булардын ишинин ар тараптуулугун сактай турган мына силерсиңер. Ошондо сиздерге рахмат, урматтуу келиндер. Мына сиздерге отдельный бир рахмат айтып коеюн. Мындан ары ден соолукта болуп, балдарды жакшылап өстүрө бериңиздер. Ар бир үй бүлөдө жок дегенде бештен, алтыдан бала болуш керек. Ошондо Кыргызстан өнүгөт. Кыргызстан жөн жөн өнүгүп кетпейт. Ар бир үй бүлөдө бештен, алтыдан бала болуш керек. Раз турмушка чыктыңбы, раз үйлөндүңбү, жашың барбы, ден соолугуң жакшыбы, төрөгүлө, көбүрөөк төрөгүлө, көбүрөөк балдарды көбөйткүлө. Так, а калганын баардыгын биздин кызматкерлерибиз силерге камсыз кылып берет. Үйдү да камсыз кылышат, айлык акыны да камсыз кылышат, баардыгын камсыз кылып беришет. Булардын колунан келет.